Assalamu алейкум барыңыздарга. Бизге биздин колдорубуз, буттарыбыз, башыбыз, көзүбүз гана кыймылдап, калган бүт ички түзүлүшүбүз бир калыпта тынч тургансыйт. Бирок биздин ички чөйрөбүз сырткы көрүнүшүбүзгө караганда алда канча активдүү, алда канча аракетчил. Айрыкча биздин ашказаныбыз. Чындыгында ал ошондой болууга, дайым кыймылдөөгө мажбур деп дагы айта алам. Анткени оозубуздан кандайдыр бир азык ага түшкөндөн кийин тынымсыз кыймылдөөгө, тынымсыз иштөөгө мажбур болот. Муну эмнеге салыштырсаңыз, мисалы блендерди билесиз, анын ичине салган нерсени айлантып майдалап берет. Ошол сыяктуу ашказандагы ага түшкөн бардык нерсени майдалоого жана ошону менен кыймылда болууга мажбур. Ошондуктан эгерде сиз ашказаныңызды маалым бир убакыт эс алдыргыңыз келсе, жөн гана ачка болуп эч нерсе жебей койсоңуз жетиштүү болот. Болбосо ал ар дайым иштешине, дайым эмгектенишине туура келет. Анын негизги 3 кызматы бар десем жаңылышпаган болом. Биринчи кызматы бул ооздон түшкөн бардык азык заттарды кармап, сактап туруу, кампа катары десем болот. Экинчи кызматы ал ага түшкөн азыктын курамында сөзсүз түрдө микробдор болбой койбойт. Түрдүү микробдор болот. Алардын баарын өлтүрүп жок кылыш керек болот. Бул экинчи кызматы. Эскертип коюш керек, эгерде ашказандын ушул кызматы болбогондо биздин ичегилерибизди алда качан курт басып, жарамсыз болуп кетмек. Анан дагы үчүнчү өтө маанилүү кызматы бул ошол биз мүмкүн болушунча чайнап, бирок дагы да ичегилерибиз үчүн чоң өлчөм эсептелген азыктарды андан бешбетер майдалап берүү. Ушул 3 кызматты аткарып келет. Анан анын ички чөйрөсү дагы башка, мисалы кызыл өңгөчүбүздө өзүнчө чөйрө, анан ичегилерде өзүнчө чөйрө. Ашказандын менен кызыл өңгөчтүн ортосунда эшик сыяктуу ушундай экөөнү бөлүп турчу ушундай не деп коет, өзүнчө бөлүп турчу жери бар. Эшик деп кое берели. Анан ашказан менен 12 ичегинин ортосунда деле ушундай клапан дейбизби, ушундай эшик окшогон жабык турчу нерсе бар. Анан качан бизден тамак жутканыбызда ошол ачылып туруп, 12 кызыл өңгөчтөн түшүп ашказанга түшүп аткан жеринде ачылат, кайра жабылып калат. Андан ары ашказанда майдаланган нерсе 12 ичеги өтүп аткан учурда дагы өзүнө ошо клапан деп койдук, ачылып, андан кийин кайра жабылат. Анан ошол тешиктердин өлчөмү дагы өтө кичине, 1 сантиметрге дагы жетпейт. Астыңкы клапан ичкерээк болот үстүнкүгө караганда. Демек ушундай кызматтарды аткарат. Анан ашказандын ички чөйрөсүн айтып өттүк. Өтө кычкыл. Кычкыл деген эми бул кислота деп айтылат орусчасы. Кислотность бар, ашхлор деген. Ал болсо бардык микробдорду жок кылат деп айттым. Анын ички чөйрөсү дагы стенкасы ошого ылайыкташкан. Эгерде кичинекей эле жери, ушул мисалы ашказандын ичи деп турсак, ушунун кичинекей эле бир точка жери жабыркаса дагы ичиндеги ошол ашхлор, соленый кислота кайра ашказанды андан бешбетер жабыркатат. Ошондуктан биздин максат ошол жабыркаштын алдын алуу. Башынан айтып кетпепмин, ашказандын өлчөмү 1,5 литр гана. Ички калта сыяктуу орган болуп турса, ичине 1,5 литр гана нерсе батат. Бирок биз тамактанып, анын өлчөмүн чоңойтобуз. Бул биздин жеген тамагыбызга жараша. Айрымдар көбүрөөк, айрымдар бир аз азыраак тамак менен толтурат. Эми аны биз кыйнабай, бизге көп жылдар жакшы кызмат кылышы үчүн эмне кылышыбыз керек? Ушуга көңүлүңүздөрдү бурайын. Аны
бир жегенде ашыкча тамак менен толтуруп коюуга болбойт. Анткени өлчөмүн чоңойто беришибиз мүмкүн. Натыйжада стенкасындагы ошол денесинде коюлуп түзүлүшүн бир топ чарчатып, анан дагы алсыз кылып коюшубуз мүмкүн. Андыктан бир олтуруп жегенде балким 600-700 грамм ашып кетсе, болбосо андан дагы азыраак тамак жеш керек болот. Ошондо ага ашыкча күч келбейт. Анан дагы оозго салгандан кийин дароо эле өткөрүп жибербей, мүмкүн болушунча көбүрөөк чайнаш керек болот. Айрыкча этти, мисалы углевод азыгын, алманы дейли, биз жей турган болсок, ал тез эле убакыттын ичинде майдаланып 12-чиге өтүп кетет. Анткени анын молекулалык курамы анчалык тыгыз эмес. Ал эми эт же ушул сыяктуу белок азыктарды жей турган болсок, ал өтө көп убакыт 5-6 саатка чейин ашказанда туруп, анын ошончо убакытка чейин кыймылдашына, иштешине мажбурлап өтө чарчатып коет. Анан биз муну көбүнчө билбестиктен панкреатит деп коебуз, холецистит деп коебуз. Чындыгында ушул органдардын ишке түшкөнгө чейин эле ашказандын өзүндө дагы бир топ нерсе болуп өтөт. Эгерде биз ушундай оор тамактарды көп өлчөмдө жеп ала бере турган болсок, аны чарчатып, жада калса ооруга чейин алып барышыбыз мүмкүн. Элестетиңиз же болбосо эстеңиз, сиз балдар менен ашка бардыңыз дейли. Айрыкча эми кечирээк чогулабыз, көбүнчө 8-9 кечки тамакты жегенден кийин үйгө барып буктагы чек 11, балким 12 болот. Бирок сиздин ашказаныңызга түшкөн тамак 6-7 саатка чейин деле турушу мүмкүн. Бул убакта сиз уйкуга кеткениңиз менен мээңиз дагы иштей берет, ашказан дагы токтобой иштей берет. Ошонун натыйжасында өтө чарчап организмиңиз эртең менен дагы жакшы эс ала албай ойгоносуздар. Андыктан сунушум ошол өйдөдө айтылган тамакты мүмкүн болушунча азырактан, анан көбүрөөк чайнап жесек. Анан дагы тамак жегенден 1 саат, 1,5 сааттан кийин жылуу суудан бир аздан ичип турсак, ошону менен даяр болуп ашказанда майдаланып калган нерселердин андан ары өтүшүнө бир аз болсо дагы жардам болот. Бул нормалдуу оорусу жок адамдын ашказанынын иштөөсү болду. Эми эгерде ашказанда кандайдыр бир сезгенүү, оору процесси башталган болсо, аларда бир аз башкачараак болот. Андагы көйгөйдү сөзсүз түрдө жоготуу керек. Ошондон кийин гана ашказан нормалдуу иштеп, өз кызматын так аткара берет. Ал эми эгерде ошол ашказанда көйгөй бар жок экендигин билгиңиз келсе, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылышыңыз керек болот. Анткени сиз өзүңүзгө эч убакта диагноз кое албайсыз. Гастроэнтеролог же болбосо терапевт дарыгердин жардамы менен ашказаныңызда дейли же башка органдарыңызда деле көйгөйлөр бар болсо аныктап туруп, алардын жардамы менен айткан дарыларын, айткан диеталарын кылып, кайсы бир убакыт аралыгында жакшы болуп чыгасыз дагы. Анан ашказаныңыз мурдагы калыбына келип, жакшы сизге кызмат кылып берет. Андыктан сунушум ушул: эгерде көйгөй жок болсо деле этият кыла береңиз, мүмкүн болушунча көбүрөөк чайнап жеңиз, азырактан жеңиз, анын өлчөмүн чоңойто бербеңиз. Анан анча мынча ачка болуу менен алектенип туруңуз. Анан эгерде ашказаныңызда көйгөй, иштериңиз ооруп аткан болсо, ашказан кайсы жерде кантип ооруйт, аны айта кетейин ошондогу. Ортоңку көкүрөк сөөк бүткөн жерден сол тарапка колуңузду коесуз. Ушул жерлерде оору байкала турган болсо, сол жакта демек ашказаным ооруйт деп күмөн санасаңыз болот, жана гастроэнтеролог же терапевт дарыгерге барышыңыз керек болот. Азырча ушул маалыматты дагы да терең түшүнө алыш үчүн дагы бир жолу койсушуңуздарды сунуштайм. Азырча ушул.